1-февральда парламент жыйынында Камчыбек Жолдошбаев депутаттардын коомдук транспортта жүргөнүнөн уяларын айтты. Ушуп келатсаң могул жерден уялам мен чын айткандачы. Кээ бир депутат кыздарыбыз, келиндерибиз, балдарыбыз жанакы маршруткадан түшүп анан мындай жөө басып келет да. Белгилүү болгондой депутаттар Аида Касмалиева, Караматур Розова, Евгения Строкова, Альфия Саммигулина коомдук транспортто жүрүшөт. Муну коомчулук кызуу талкуулап жаткан кез, бул маселе чет өлкөдө кандай? Алсак өнүккөн өлкөлөрдө саясатчылар коомдук транспортто жүрүү менен элге жакын болуп, жарандардын көйгөйүн жакындан билүүгө шарт түзүлөрүн белгилешет. Европа өлкөлөрүндө жумушуна электр поезди, велосипедтер менен барган саясатчылар бар. Лондондун мурдагы мэри Борис Джонсон саясатчыларды жана жарандарды метродо велосипедде жүрүүгө чакырып, өзү үлгү катары жумушка велосипед менен келип турган. Метродо жүргөн белгилүүлөрдүн катарын Нью-Йорктун мурдагы мэри Майкл Блумберг толуктайт.